Мурас Ордо конушунда салынып жаткан бул мектептин курулушу 2018 жылы башталган. Ортодон каражаттын тартыштыгынан пайдубалы тургузулуп, дубалы көтөрүлгөндөн кийин токтоп калган. Жыл башынан тарта кайра куруу иштери улантылып, азыркы тапта 95%га бүткөрүлдү. Жаңы окуу жылынан тарта ушул конуштун окуучулары заңгыраган жаңы мектепке бара башташат. Жалпы аянты 2,6 гектар жерде ээлеген мектептин күнгөй тарабында футбол аянчасы менен кошо волейбол, баскетбол ойнотурчу спорттук жайлардын ордулары даярдалып, азыр жерде түздөө жумуштары жүрүп жатат. Жакында ал жерлерге газондор өстүрүлүп, жашылдандыруу жумуштары башталат. Ал эми 660 балага ылайыкталган 3 кабаттуу мектептин курулушунун эң орчундуу бөлүгү аяктады. Ирригация тутуму, жылытуу системасы толук бүттү. Азыр тепкичтерге кафель чаптоо сыяктуу гана майда бырат жумуштар жасалууда. Жумушчулардын айтымында 2-3 күндүн ичинде класстар жууп тазаланып, керектүү жабдуулар коюлат. Ушу акыркы эмелерин коюп атабыз мектептин кафелдерин. Акыр жактар ушулар. Ушулар бүтүп калса бүттү да. Эми мектеп бүтөт, Кудай буйруса. Бул мектеп деген эми шаардагы чоң мектептердин бири деп эсептесек болот. Ушу шаарда деле мындан майда мектептер деле бар да. Бул мектеп аябай чоң салынып атат. Заманбап шартта курулуп жаткан бул билим берүү мекемеси Мурас Ордо конушундагы жалгыз мектеп. Буга чейин конуштагы балдар ар кайсы мектептерде билим алып келишкен болсо, эми ысык, муздак суусу жана жуунуучу жайы бар спорттук залда дене тарбия сабагын өткөрө алышат. Ошондой эле мектепте концерттик зал, ашкана, компьютердик класстар жана кружок ийримдер үчүн өзүнчө бөлмөлөр болот. 2000ге жакын окуучу балдарыбыздын ушул мектепке муктаждыгы бар болчу. Ушул мектептин ачылышы менен ошол муктаждык жоюлат деп эсептейбиз. Каржы толугу менен ишке ашып атат. Мектеп толук кандуу, мына өзүлөрүңөр көргөндө архитектурасын байкасаңыздар дагы өзгөчө бир архитектурада. Ушундай эле мектеп Ак Ордо, Ак Бата, Ак Босого, Алтын Ордо, Рухий Мурас жана Көлмө конуштарында да салынууда. Быйыл бул билим берүү мекемелеринин көбүн ишке берүү пландалган, калгандары жыл аяктап бүткөрүлөт. Пайыздык менен айтып кетсем, Алтын Ордо конушу жалпы 98%га бүтүп калды десек болот. Ак Бата конушундагы мектеп да ошондой. Рухий Мурас жан конушундагы 70% деп жалпысынан айтып кетсек болот. Бирок биз сентябрга Кудай буйруса жаңы окуу жылын аяктайбыз. Андан кийин Ак Ордо, Ак Босого жана конушундагы мектептер 50-60%га жакындап калды. Көлмө конушундагы мектеби 60%дан өтүп калды. Быйыл мамлекет башчысынын тапшырмасы менен жаңы конуштарга өзгөчө көңүл бөлүнүүдө. Себеби жалпы курулуп жаткан 15 мектептин 7 жаңы конуштарда салынууда. Социалдык объектилер шаар ичиндеги мектептерге салыштырмалуу чоң жана алардын жарымынын курулушу 70-80, айрымдары 90%га чейин бүткөрүлдү. Айжамал Болот кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.